Бисмиллахи. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү. Баарыңыздарга, туугандар, салам. Жалпы жамаатка Аравандын Гүлбар айылынан салам айтабыз. Бүгүнкү биздин чыгарылышта таза карабайыр кыргыздын аты Гүлбардан чыкмакчы. Аттын ээси Курманбек. Ат боюнча азыр маалыматты айтып берет, достор. Аттын баасын жөндүү коем деп турат. Бул ат ушундай ойноктоп, ордунда тура албаган универсал ат экен. Аттын маалыматын силерге толук кылып жеткирели, туугандар. Анда эмесе биз менен чогуу болуп, аттын өнөрүн, аттын сынын, достор, чуркаганын баарын чогуу билели. Анда кеттик. Курманбек, ассалому алейкум. Кандай, жакшы, тынчсыңбы? Иштер болуп атабы? Тынч, тынч, отурабыз. Жаныбар, бул кыргыздын аты жанагындай арабтын аттарына окшош го, а? Тумшугу дагы кууш келген. Карабайырбы бул? Карабайыр, таза. Таза карабайыр. Таза карабайыр. Жашы кандай, Курманбек? Жашы 3 асый. 3 асыйда, а? 3 асыйда. Ошондо 6 жаш. 6 жаш. Ат универсал деп калдың сөздүн башында жана. Универсал. Экөөбүз сүйлөшүп атканда эмне өнөрү бар? Өнөрлөр, улагы бар, бар жогу жайында. 100% Улагы жайында. Улагы. Бул эми теке булакка жакшы болсо керек, а? Улакка жашайт. Улагы деле айтат. Эми торпок улакка аз маз кичине болуп калышы мүмкүн, бирок чапса болот. Өзүнүн немесине жарайт да. Өзүнө мындай жараша. Ооба, жарайт. Тизгин только ат. Камчынын кереги жок. Тизгинде. Только тизгин. Камчы сүйөбү, сүйбөйбү? Камчы сүйбөйт. Камчы сүйбөйт. Улак түшкөндө үйдөлөр эми ташаймга ташап коесуз. Только атат өзү. Жанагындай анча мынчалар чал сурап калат да, тез ат керек депчи. Тез атпы? Тез ат, анча мынча түшүп калат. Агар тойлоп курт болсо, иштери эми бар. Ишке да сала аласыңар. Иши дагы бар, бар жогу бар. Мына, достор, ден соолугу жакшыбы, Курманбек? Ден соолугу 100% жакшы. Жеп ичиш жок. Бар. Бою кандай? Бой 1.52, 1.53 чыгат. 52, 53. Мына, туугандар. Буну канчадан бери багасыңар? Бул бизде кулунан бери бизде. Кулунунан бери силерде. Кулунан бери. Мына, достор, кулунунан бери ушул жерде тарбияланат экен. Атты көрөлү. Мына, туугандар. Өзүбүздүн колдо чоңойгон. Аттын пейилдери барбы? Пейили жок, вообще жок. Пейили жок. Жоошат. Тартпайт, эчтеке жок. Аяк иши деле карайт. Мына таноого бир маани берип коюңуздар. Таноонун чоңдугуна. Гүлүккө киреби? Күлүгө кирет, ака. Күлүккө кирет, а? Вообще жеңил. Күлүктөр түркүмүндөгү ат экен да. Мына, достор. Туяктары тазабы? Туяктар таза, аркам дебеленген, галада эм жүргөн нерсе. Тебеленгендер бар экен, а? Буттаран дебеленген, ака. Галада жүрүп, Үйгө коюлганбы? Үйгө коюла элек. Үйгө коюла элек. Ошол жери бар экен да, а? Ооба, улак, иш пиш бар жогу бар. Үйгө да. Бир чаппайлы каяка чабабыз? Поля чабалы. Поля кайда? Ана бастырганча. Мына, туугандар. Буйруктарды караңыздар. Аттын омуроолору, көкүрөктөрү. Баарын көрсөтөлү. Айда. Даярсың, Курманбек? Айда. Амана, мына. Пытыраган коюп пытырайт. Дагы бери. Мына тез ат издегендер, достор, көрүңүздөр, аттын баасын азыр айтабыз. Аттын канчалык, дагы бир жолу, дагы бир, Курманбек. Азыр ушул жерден оңго, солго бир буралы. Аттын буроосу, токтоосу жакшы экен, токтоосу өтө. Оозу катуу эмес экен. Оозу жумшак экен, э? Бир поворотторун көрсөтчү. 100бү? Жүгүргөн бурулат. Беш бешке ойногонбу? Беш бешке анча мынча чыгат, беш бешке ойноп жүргөн. Анча мынча чыгат бирок. Анча мынча. Жакшы, жакшы. Беш бешке. Мына, туугандар, атты көрүңүздөр. Болду, болду, болду. Эми, Курманбек, баасын канча дейсиңер? Баасы жакында 190. Жакында 190. 190. Ошондо 2200 доллар болуп калат экен, а? Ооба. 5-10 миң коюп берет, ака. Дагы коюп бересиңер. 5-10 миң эле жакын. Мына, туугандар, дагы кеми бар деп атат. Анда эмесе мен алдыда номерлерди коюп койдум. Атты көрүп, туугандар, сынаңыздар. Кандай ат экен? Карабайыр азыр трендте жүрүп атат, карабайырлар. Андыктан номерге чалыңыздар. Курманбектин соодасына береке, ишине ийгилик. Ушундай аттарды дайыма чыгарып жүрө берсин. Амандашканча, туугандар, көрүшкөнгө чейин сак саламат болуңуздар.